Дал ушинтип мага окшош кычырап таза миллиондогон акчаларды тапкың келеби? Же болбосо бактылуу жашагың келеби? Деген ушул сыяктуу тренингдер бүгүнкү күндө аябай көбөйүп кетти. Чындыгында алардын жашоосун карап көрсөң, өзү ажырашкан бирок бактылуулукту үйрөткөн эже карындаштар дагы көбөйүп кетти. Өзүнүн акчасы жок, бирок миллиондогон акчаны айтып, адамдардан тренинг уюштуруп, ушинтип бир акча табып калды. Бирок сиз айлыкка иштеген адамдарды эң акыркы төмөн адам деп эсептебеңиздер. Айлык бирөөнүн 20 000 айлык болгон болсо, ошол адамды айтат экенсиздер. Сенин бааң ушул сыяктуу. Ушул сен эң акыркы адамсың. Же болбосо сенин бааң 20 000 сом чалгы эле деп адамдын настроениясын түшүрөт, маанайын түшүрөт. Жанагы адам ойлонуп акыры ошол жумуштан дагы чыгып, башка жумуш таппай, жумушсуз дагы калып кетет. Көрдүңүздөрбү? Бирөөнүн жашоосуна мындай киришкениңиздер, бул бирөөнүн жашоосуна зулумдук кылганга барабар деген сөз болуп калат тууганым. Ошондуктан тренинг өткөрүп аткандар, силерге эскертүү. Ойду келди акча тапканда дагы мындай бир ойлонуп табайлык да, акылы менен табайлык. Жана ошондой эле урматтуу мусулман туугандар, ушул сыяктуу тренингтерге, ойду келди эле тренингтерге катыша бербеңиздер. Урматтуу тренинг өткөрүүчүлөр, силерге суроо да, ушул табып аткан акчам адалбы же адал эмеспи? Ошого дагы бир анализ жүргүзүп коюңуздар. Өзүңүздөрдүн бизнесиңизге, жашооңуздарга анализ жүргүзгөндө эле, ушул табып аткан акчаңыздарга дагы бир аз болсо дагы анализ жүргүзүп койсоңуздар, өзүңүздөрдүн акыретиңиздер үчүн жакшы.